абдыш ата компаниясы не сахар долбоору менен болгон пикир келишпестик тууралуу билдирүү жасады аталган компаниянын юристи екатерина шийкинанын айтымында не сахар долбоорунун тартуучу тобу өндүрүшкө бастырып киришкен двадцать пятого июля жыйырма бешинчи июль күнү саат он беш отуздар чамасында белгисиз төрт адам суусундук ташыган унаага жашынып машиналар кирген дарбаза менен заводдун аймагына киришкен муну байкаган күзөт кызматкерлери ыкчам чара көрүп алардан заводдун аймагынан чыгып кетүүсүн талап кылышты өздөрүн агрессивдүү алып жүргөн төрт жаран күзөтчүлөрдүн талаптарына баш ийбей каршылык көрсөтүп жатышты жыйынтыгында күзөтчүлөр аларды өндүрүштүн аймагынан чыгарып салууга мажбур болушкан белгилей кетчү жагдай алардын видео камераларын биз тартып алган жокпуз алар өздөрү заводдун аймагына калтырып кетишкен биз камераны укук коргоо органдарына өткөрүп бердик блогерлер заводко киргенде жумуш бир саатка токтогон себеби санитардык нормалар жана техникалык коопсуздук эрежелери одоно бузулган значит у нас предприятие можно сказать биздин компания иэсо жыйырма эки коопсуздук сертификатын алган бул сертификат өндүрүштө санитардык нормалардын иштешин көзөмөлдөйт ар жылы ишканада ички аудит жүргүзүлөт завод үчүн бул маанилүү техникалык эрежелер менен санитардык нормалар бузулган учурда коомчулукту массалык ууланууга алып келиши ыктымал аталган компаниянын ичинен көрүүнү каалагандарга эшик ачык Біз сегодня готовы сотрудничать биз мындай окуяга алгач ирет туш болдық албетте иштин чоо жайы жана айрым жағдайлары бойынша тыянак чыгарылат деген ойдобуз белгилеп айта кетчү нерсе абдышата ата компаниясынын көруні көрүүнү каалаган жарандар үшін біздің эшигибиз дайыма ашық. Бізге студенттер компаниянын ташып жеткирүүчүлөрү тез тез экскурсияға ал эми журналисттер келип репортаж жасап тұрушат. Абдышата ата ишканасы жылдың башынан бери казынага 19 миллион сом салык сегиз жүз адамды иш менен туруктуу камсыз кылып жайкы сезондо миң адамга чейин жетет